Ушул жерден мен көлдүк туугандарга кайрылып кетет элем. Салган торлоруңар браконьерлерге унутулуп калып, түшкөн балыктар чирип, жыттанып кеткен учурлар аябай көп болуп атат. Бул эмне деген акмакчылык? 96 000 метр деген бул 96 километр. Көлдүн түбүнүн баары эле тор болуп кеткен да. Келиңиздер, бир адам баласыбызго акыры ушу балыктарга дагы бир 3 жыл, 5 жыл бир тынч жашоо бербейлиби? Мораторий кирген, балык жебей койсоңор, эч нерсе болбойт. 3 жыл, 5 жыл сатып алып жегиле башка балык өстүрүп аткан жерлерден дегендей. Түбүнүн түбү эле эмес, көлдүн түбү эле эмес, тегерегинин баары таштанды. Ошол жаратылышка отургандан кийин, эс алгандан кийин жыйнап, тегерегиңдегини бир баштыкка салып ала барып туруп, таштанды таштаган жашикке салып коюш оорбу? Оор эмес да. Бул бир эле көлдүктөргө тиешелүү эмес, бүтүндөй кыргызстандыктарга тиешелүү. Биздин чакан чакан көлдөрүбүз көп республика боюнча. Природабыз кудай берген природа, жаратылышыбыз. Анан айтабыз келип, туристтер менен, туризм менен тиги өнүгөбүз деп, а бирок өзүбүз туризмдин т тамгасынын дагы эрежесин сактабайбыз. Келгиле, бири бирибизди тарбиялайлы, улуу кичүүнү. Ошол таштандысын таштап кетип баратса, башкабыз айталы: «Алып кет могуну», — деп. Эч ким тегеректе жок болсо, көзүң менен көрсөң, көтөрө кетсең, колуңа бир нерсе жугуп калбайт. Ал өзүбүздүн айлана чөйрөбүз, өзүбүз ошол жерде эс алабыз, өзүбүздүн мекенибиз дегендей. Келгиле, ушинтип бири бирибизди тарбиялайлы, адам баласыбыз го акыры. Ошол кичи көлдөрдүн жээгине барсаң дагы, тегерегинин баардыгы таштанды. Эс алып отурат да, ошол бойдон таштап коюп кетип калат. Бөтөлкөсү жатат, баштыгы жатат, менден башкасынын баары жатат. Ошон үчүн сиздерди баардыгыңыздарды, кыргызстандыктарды чакырып кетет элем. Туризм менен өнүксөк болот. Бизге мына эми туристтер келе баштады. Быйыл 10 миллион турист күтүп атабыз. Былтыр 4 миллион туристти кабыл алган болсок, быйыл 10 миллионду. Ошондуктан сиздерди чакырып кетет элем тазалыкка, бири бирибизди тарбиялайлы.